Кечээ таң атсага чийилген даңкы катуу билинген ошо таш сайынган кытайдын тазасы жандан түңүлгөн күчтүү сүнгөн шерлердин күлкүсү жүздөн күбүлгөн кайраттуунун барысы камчыдай болуп бүгүлгөн кабарын угуп алганда катындай болуп жүгүнгөн мына ошондо береги мыкты буру терени аңаза болгон башынан аты Манас дегени ошо бичигине билинген кабылансындуу Манасын кара көк жал баласын кармап алдык деп айтып карайлатып ошону байлап алдык деп айтып какан чыңга бүгүндө айдап алдык деп айтып тамашага бежинди шайлап алдык деп айтып баягы Манастын издеп жүргөндөр машакатка киргендер жар Манасты Манас деп адашканын көрдүңбү жазмышынан мүшкүлгө жанашканын көрдүңбү сүйүнчүгө чабам деп сүрдүгүшүп канчасы талашканын көрдүңбү мына ошондо жанагы мыктылары турган жери мыктап ордо курган жери бежинди көздөй беттеди бектери чаап жеттеми кармап алдык Манасты кагушууга сүйүнчү эми бергин каным деп кабар салып жеттими 40 жылы 40 кылуучу кыйшайбастан туруучу кыргындын алдын алдык деп кыяпаттуу Манасты кыл чылбыр менен бул күндө кыйшайтпай байлап алдык деп көп кыргынды салуучу көйгөйгө жанды малуучу көк жалын кармап алдык деп көйгөйгө башын малдык деп анжы манжы бежинге азыркы сүйүнчү айтыла берсин жарлык деп бүткүл бежин шаарына бүлүк салчу баланы гүлдү кытай журтуна күйүт салчу баланы азыркы кармадык артына колун байладык азапка башын арнадык эмикисин каныбыз айткандын угуп алыңыз алып барып мына ошол баланын орго салыңыз ошондой мүшк табалы орго алып барып салалы 23кө конгондо 24кө толгондо ошол оюн балладан ойлонбой тукум. Маллалы тукумалыс ошодон туруң болбойт мокогон буруттан тук алганда бул кызы канганда мына ошентип бул күндө оймогоз ботогуз ой куштак кыздарды ойлоп калган кезинде жолборстой тынбай ордунда жойлоп калган кезинде как ошентип турганда кыздарга айгыр салганда кызыгына канганда кырануудан ушинтип кытай тукум алганда атагыңанын таш жарат ан ошондо бул кытай ааламды жек башкарат аңдап туюп билгенге азыр гана мынтип башталат дүйнө.